Все, рахмат, эже. Жарашат экенби? Жакшы, жашап экен. Рахмат, жакшы болбодубу? Эй, жигит, сен кыргызсыңбы, я? Ооба, мен кыргызмын. Эй, кыргыз болсоң, патриот болбойсуңбу? Мындай кийимдерди кийбей, я? Кыргыз элинин кандай жакшы, сонун кийимдери бар. Мына карасаң, чапан. Чеч дейт, чеч деп. Патриот болушуң керексиң сен. Мына кийим, ол сен. Чоң болбу, байке? Чоң эмес. Мына карасаң, нукура патриот болуп калдың. Кыргыз болушуң. Ана, көрдүңбү, сага жарашат. Айланайын, кыздар менен таанышып аласың азыр. Мына монда чеч, ал эмне деген? Мына калпакты кий. Мындабы? Азыр мына, ох, блин, сулуу кыргыз патриот болуп калыптыр, туурабы? Мына ал эмне дегениң, э? Машина менен жүрөсүңбү, иномарка мененби? Ой, патриот болбойсуң, ал менен жүрбөйт. Айланайын, мына камчы сага. Эшикте ат күтүп турат сени. Ат менен жүр, ат менен. Рахмат. Сүйлөштүк. Ак жол сага, жакшы бар. Жарайт мага, ооба, жарайт. Славик, сен патриот? О, мен патриотмун. Сен үчүн патриот болуп койдум. Бас, дагы жакшы иш болот. Рахмат, эже. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Айнаш! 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 Ай, эмне? Өгүздөй болуп өкүрүп. Айнаш, ай, ооруп атам, ай, шорпо кылчы, ай, ат шорпо, ай. Күндө ысык шорпо жасай берем бай мен. Шорпо кылчы, Айнаш. Койчу, ай, башымды оорутпай. Ай, артынан эле ушунун баарын тажаттың, ай, кишинин баарын. Сен жүрүп өтөм го. Чыкпай бүтөбүз. Мен кеттим. Ай, Ай, тамак ичип кетпейсиң. Ай, кетсин деле. Айнаш! Эмне? Ай, көздөрүмө кишилер көрүнүп атат, Айнаш. Ушунун баары арактын айынан сага. Мен сага айттым эле эмеспи? Кырыңан жатчы монда, кырыңан жат. Очойгон кебетең менен. Мене. Сотка болуп калыптыр азыр. Ай, абайлабайсыңбы? Айнаш! Эмне? Ай, кулагыма сөздөр угулуп атат, Ай, Айнаш. көп сүйлөбө, жатчы, көп сүйлөбө, ичип келип алып мага. Тим эле. Ай, Айнаш, ай. Айнаш! Айнаш! Эмне? Жаныма жатчы, Айнаш, коркуп атам. Айнаш! Оу. Мени сүйөсүңбү, Айнаш? Ооба, жаным, сени сүйөм. Шорпо кылчы анда, шорпо. Албетте шорпо кылам, жаным. Азыр мени кое бер, мен туруп шорпо кылайын. Шорпо кылайын мен, жаным. Азыр шорпо кылам. Азыр, азыр. Айнаш! Ой, Айнаш, ай, болчу, ай, шорпо кылчы, Айнаш. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Да, кириңиздер. Саламатсызбы? Уруксатпы? Уруксат, кыздар. Жолдош капитан, биз сизге бул айдын отчетун алып келдик элек. Жол эрежелерин бузгандар боюнча. Фоторадар турбайбы? Ооба. 120 менен айдап атабы? Ооба. Могу машинелер тааныштай көрүнөт да баары. Документтерин алып атасыңарбы? Ооба, алып, мыйзам чегинде протокол түзүп иштеп атабыз. Азаматсыңар. А бул эмне сүрөт? Кокусунан түшүп калган. Салта, мен сени өчүрүп кой дебедим белем? Өчүргөн билбесең, анда өчүрөм. Кыздар, силер иштеп атасыңарбы же сүрөткө түшүп эле отурасыңарбы? Э? Иштеп атабыз, жолдош капитан. Биз деген азыр баарын өчүрүп, оңдоп, анан кайрадан сизге алып Сен келели. мындай кылгыла. Муну мага калтырып койгула. Отчет катары. Барып обед кылып келгиле. Мен обедке чейин жана үч машинени далилдеп коеюн, кимге тиешелүү экенин, макулбу? Отчетун ала берейин. Бар, обедке ал. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Э, боке, оу, жумушу сонун, э. Айтпа, досум, биздикиндей жумуш эч кимде жок да. Кааласак киргизебиз, кааласак чыгарабыз, кааласак текшеребиз, каалабасак текшербейбиз. Служба охраны. Көрдүңбү, досум, бүт баары биздин колдо. Керек болсо, бизден баардыгы коркушат, эй, биз эч кимден коркпойбуз. Александр, токто. Келсең буяка. Эй, болбойт, сага киргенге болбойт экен. Болбойт. Жок, болбойт, дос. Экинчи келбе бияка. Ушундай, досум, көрдүңбү, бизден баары коркот дебедим дейт. А, кире бер, кире бер, досум. Жакшынакай. Жакшынакай адамдар киргизип коюш керек. Ушул адамдар. Биздин жумуш ушундай да. Биз чечебиз көп нерсеничи. Каяктагы шеф, охрана. Баардыгы эч ким чече албайт муну бизден башка. Сен кете бер. Жок, болбойт сага. Мындайлар кетиш керек, шапкасы менен кийип. Жумуш жакшы да. Баардыгы коркушат. Ооба. Эмне кыл дейсиң? Бул жерде эмне кылып атасыңар? Ассаламу алейкум, байке. Байке, биз тиги жумушка кирели дедик эле, орношолук. Эме, нуке, боке болобуз. Мындай. СБ. Спецназ, любой кыласың мына. Охрана. Бул жакта орун жок. Бул жерде ойнобогула, так бөлөк жакка барып ойногула. Жок, жумуш Шеф азыр калбайбы? келсе, мени уволить этип жиберет. Жумушка вообще келсе болбойбу? Жумушта жок, бери барып бөлөк жакка ойногула. Мүмкүн, ойлонуп көрөсүз, байке. Эмнеңиз, байке? Жана тиякта жатып тур, анан алып эмете турайын дедим эле. Tamam, бөлөк жакка ойногула. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Шуман, бир коркунучтуу нерсе айтып берейинби? Бир жолучу эки бала бир кызды үйүнө жеткизейин деп барат да. Анан жеткизип барат, уже жетейин деп калганда машинеси бузулуп калат экен да. Мунун эмнеси коркунучтуу? Ал кыз Кызыл Аскерде жашайт. Дагы бир коркунучтуу нерсе айтып берейинби? Бир жолучу бир мугалим бир айлык алат экен да. Анан? Ошо. Ой, мунун эмнеси коркунучтуу? Эй, бир эле мугалимдик айлык алат экен да. Анан дагы бир нерсе айтып берейинби? Мына могу жолдо бир жолу бир кызыл көйнөкчөн кыз авария болгон да. Ой, алдабачы. Э, чын. Чын эле ушул жолдон авария болуптурбу? О, прям ушул жолдон. Мына карасаң, тетиги. Көрдүңбү, кызыл көйнөкчөн кыз бар. А сен ишенбей жаттың эле. Ой, Куба, чын жүрөгүм түшүп калды. Чоң кыз, баары жакшы элеби? Ооба. Каяка чейин барам дедиңиз? Кызыл Аскер. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Э, Айба! Эй, эмне настроениең? Эмне болуп сага? Болбой жатат. Эмнең болбой атат? Движение болбой атабы? Жок. Сүйүү болбой атат. Ошо сүйүүлөрүң сен эмне билесиңби, канча болуп? Канчанчы сен? Канчанчысы эмес, жалгызым дегендей. Номерин бербей жатат. Жок. Баягы алып жүргөндө эле албайсың нормально, сурап эле. Канчалык аракет кылдым, баары болбой койду. Ушу номерин алсам эле чалып, сүйлөшүп, жакындан таанышат болчумун да. И, менде бир идея бар. Эмне идея? Эмеден өткөнбүз да, жанагы физикабы, алгебра, кайсынын бирөөсүнөн өткөм да. Макродвижение деген болот экен. Ошондой экен. Жүрсөң, алып берем номерин, жүрчү. Берет. Берет, берет, жүр. Баягы идемчи. Саламатсыздарбы. Саламатчылык, албетте салабыз. Айыңызчы, бул жерге номериңизди жазып коюңуз. Ручка. Ушул номерге 20 000 салабыз. Чоң кыз, сен кайдагы 20? Сизге деген 500 единица салып беребиз. 500пү? Болгондо да береке. Биз ушундай компаниянын акция жүрүп жатат. Сиздерге болгондо такай кыздарга 500 единица белек. 500? 500 салып берипти. Ушул номер, э? Ушул номер, мынакей, сиздин өзүнчө эле салып коеюн, алып айткандай болбоюн. И мынакей 500. Кетти, чоң кыз. Текшерип коюңуз. Сизге деген смс келиш керек. Алло, тайне. Кандайсыз? 2 саат иштейбиз сизге? Жок, 20 эмес, 500 салсам. Ооба. Движение, движение. Эй, көкмө, таңесинин номерин жазып койгон турбайбы? 500 сом бересиң мага. Движение, номерин берем. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Сен сатасың биякта? Мен сатам. Бизге ылайыктуу дистер барбы? Так, силерге ылайыктуу мына «Президент жана бомж» деген кино бар. Жакшы кино бар, бирок президент эмеспиз, башка кино барчы. Анда мына «Миллионер из трущобки» деген кино бар. Бул да бомж жөнүндө да. Жок, андан башка. Так, андан башка силерге ылайыктуу, так, а мына «Салам, Нью Йорк» деген кино бар. Жакшы кино. «Салам, Нью Йорк» эмне салат экен? 35 сом. Беш. Бери чык. Сдачасын жөн эле кой. Мына жакы «Салам, Нью Йорк». Бул жерде бир бала бутуна туруп кеткен жөнүндө кино экен да. Бул дискти көрүш үчүн эмне керек? Телевизор, DVD керек. Телевизор үчүн эмне керек? Свет керек. Свет үчүн эмне керек? Үй керек. Үй салуу үчүн эмне керек? Жер керек. Жер үчүн эмне керек? Акча керек. Акча керек. Мына жакы. Биз ушу дискти алыш үчүн канча күн иштедик? 3 күн иштедик, 3 күн. Ошондо жер алыш үчүн канча күн иштеш керек? 6 күн иштеш керек экен. 6 күн иштеш керек. Анан көрөбүз.